Урматтуу «Келечек» турак жай кооперативинин мүчөлөрү жана катталуучулары, сиздерге сөз бергендей, бизде Ошто бүгүн эки оформление болду. Бирөөсү Абилас байкебиз. Көргөнүңүз кут болсун, байке. Рахмат. Эми мүчөлөргө атчы катары айтып кетсеңиз, качан катталгансыз, канча убакытта келип жетти, негизи эле ишенсе болот бекен, ошол жөнүндө кыскача айтып берсеңиз. Эми биз, мисалы, мына тапшырганыбызга 3 жыл болду тапшырганыма. Мен кандай дейм, мисалы, рахмат, «Келечек» компанияда ким очередь те болсоң, мындай ойлонбой туруп, жакшы эле үй тиет экен. Биз дагы ойлогонбуз, үй тийбей калса ыктымал деп, ар бир алган, кээ бири алган. Мына, кудай кааласа, бүгүн «Келечектен» эки киши алып атабыз Ошто. Рахмат иштеген балдарга, чоң рахмат. Ушундай «Келечекте» ким болсо дагы коркпой, үркпөй, унчукпай тура бергиле, тиет экен үй, акыры берет экен да. Биз ушунча жеп коет дегенбиз, жеген жок. Мына алдык, мына техпаспорт, мына үй алып. Байкебиз да Мына, өзүнүн намына сүйүнүп катталып турат, ооба. Чоң рахмат, чоң. Ичиңерде ийгиликтүү болсун, жамандык болбосун. Келечекте турган элдердин баары эсен болгула, ден соолугуң болсун. Коркпой, үркпөй түбөлү аласыңар акчаңарды. Мынакей, биздин мүчөбүз ушинтип өзүнүн чыныгы ой пикирин айтып өттү. Сиздер дагы коркпой катталсаңыздар болот. А биз болсо кийинки мүчөбүздү дагы сиздер менен биргеликте чогуу куттуктайбыз.